Квартираны алдым, белди бекем будум. Эки баламды ойлосом, уже иштешке туура келди. Ушундай иштедим, кыздарды жайнатып окуттум. Буюрса, скоро ключун алабыз, ремонтту вау жасаймын дагы, кирип жашаймын. Баарыңыздарга ушундай меникиндей сонун квартиралар насип кылып буйрусун. Баарыңыздарга салам, достор, Куткулуш компаниясынын подписчиктери! Бүгүн бизде конокто Атыргүл Тыныбекова, биздин кардарыбыз. Мындан 3 жыл мурун Куткулуш компаниясынан эки бөлмөлүү квартира алган экен. Кандайсыңар, достор? Баарыңарга салам! Мындан 3 жыл мурун Кут компаниясынан Ак ниет деген турак жайынан эки бөлмөлүү квартира алганбыз. 500 000 первоначало берип, 2 жыл ичинде төлөп бүттүк. Айына 86 миңден төлөчүк. Атыргүл эже, өзүңүз айта кетсеңиз, Москвада канча жылдан бери сиз, эмне иш кыласыз? Мен Москвага келгениме 10 жылдан ашып баратат, буюрса. Жаңы эле келгенде мен уборщицалык жумуштан баштаганмын, поварга чейин келгенмин. Повар жумуштан иштегенден соң мен салон сферасына өткөнмүн. Маникюр, педикюр, наращивание ресница, перманент бровини үйрөнүп, мен опыт алып, опыт набирать этип, 5-6 жыл дегенде анан өзүмө чакан студия ачтым. Кыздарды маникюрга, ресницага үйрөтүп, ошол жерден тапкан акчага мен квартира алганы жетиштим.